Баткенде эгемендүүлүк майрамы спорттук оюндар менен коштолду. Турнир ачык болгондуктан майрамга келген ар бир жаран спорттун 5 түрү боюнча өзүн сынап байге утуп алууга мүмкүнчүлүк алды. Баткендеги эгемендүүлүк майрамы спорттук иш-чаралар менен башталды. Майрамга келгендер кыргыз күрөшү, кол күрөшү, таяк тартыш, таш көтөрүү жана шахмат боюнча күч сынашып жатышат. Мында өзгөчө кыргыз күрөшү кызуу жүрүп, аны колдогон көрмандардын көптүгүн да байкоого болот. Мен Баткенге Самаркандеги айылынан келдим. Бул жерде болсо 3 адамды утуп, бирөөсүнөн утулдум. Бул күрөштүн максаты болсо мен Кыргызстан жерегин желбиретем деген максатка күрөшкө киргем. Күрөш жакшы деңгээлде өтүп атат, жогорку деңгээлде. Көп жактан күчтүү палбандар келиптир. Жакшы атаандаштыкта күрөш деңгээлде өтүп жатат. Жакшы-жакшы жеңиштерге жетип, ушу Баткен намысын коргоп, чоң ареналарда күрөшкөн ниетибиз бар. Кыргыз күрөшү Баткен районунун 80 жылдыгына карата райондук администрация тарабынан каржыланып уюштурулду. Максаты жаштарды спортко тартуу, элге майрамдык маанай тартуулоо. Чек арабыз бекем болуп, элибиз ток болуп, дайыма ушундай сиздер менен биз ушундай килемдин үстүндө, рингдин үстүндө гана элдештирер элек. Заманыбыз тынч болсун, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы бир жолу күчтүүлөр жеңсин, ынтымак, достук жеңсин. Баардыгыңыздарды ушул эгемендүүлүк күнү менен, Баткен районунун 90 жылдыгы менен сиздерди куттуктаймын. Баткенибизде ушундай ар дайым майрамдар, жакшы күндөр, ушундай шандуу гана иш чаралар боло берсин. Бүгүнкү мелдештин айырмачылыгы эс алып жүргөн жарындардын баары катышууга укуктуу. Илгери бул мелдештерге ушу кесипке спортчулар катышып келген болсо, бул майрам күнү майрамдык маанай тартуулоо максатында ар бир жаран катышууга укуктуу. Ушу эс алганы келип, кааласа кол күрөш, кааласа кир көтөрүш, ушундай спорттору менен катышып, жеңип белектерди алып кетсе болот. Майрамдын көркүн ачкан спорттук оюндар көрөрмандардын кызыгуусун арттырды. Кол күрөш, таяк тартыш, таш көтөрүү жана шахмат көрөрмандары да облустун башка район шаарларынан келип, активдүүлүгүн көрсөтүштү. Элибиз мына Кудайга шүгүр жигиттерин кылып алды. Көгүнүчө майрамды белгилеп, аябай жакшы болуп атат. Бир эле күрөш эмес, бул жерде шахмат болуп атат, кир көтөрүп жаштарга оюнду кыскасы элдерге аракеттенип, шаардын жетекчилери, облустун жетекчилери элге майрамдык маанай айтып берсе. Оюндар азыр жакшы, мына күрөш деген эн башталды. 2-5 болуп атат. Алдыңкы палбандар өзү чыккандар жеңгени жеңип утканда утулуп, бирок эми акырындап биз эмеге финалга жакындап баратабыз. Биз Илбирс бригадасынан, атайын багыттагы бригадасынан келип 5 бала катыштык эле. Бардыгыбыз 1-2, 3-үчүнчү местолорду алып, жакшы ийгиликтерге жетип кетип атабыз. Эгемендүүлүк күнүңүздөр менен баарыңарды куттуктайм. Кыргызстан элин бардыгын. Белгилей кетсек, эгемендүүлүк майрамына карата Баткенде бир катар жарманкелер уюштурулуп, концерттик программа да тартууланат. Миңгүл Көчөрова, Абдуламит Абдуманап уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.